Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын көрүүчүлөрү! Сиздер менен бүгүн Ош Жапалак унаа базарындабыз. Түштүк региондогу эң чоң унаа базар, Ош Жапалак унаа базары. Тагыраагы япошка, кореец, европеец тараптабыз. Американец, жалпы эле дүйнө жүзүнөн келген кымбат жана ушундай эле арзан, жакшы унаалардын бүгүн баасы менен тааныштырып айтып кетебиз. Тез Жарыя каналы сиздердин кызматыңыздарда, андыктан биздин каналга катталып коюңуздар, катталбай көрүп жатсаңыз. Анан биздин каналды колдоо иретинде лайк, комментарий да калтыра кетиңиздер, ардактуу көрүүчүлөр. Мындан сырткары биз арзан жарнамаларды да жасайбыз. Тез Жарыя каналы номерлерге байланышыңыздар: 0990 00 08 13 номерине байланышсаңыздар, ал жактан участок, жакшы унааларды жана ошондой эле баардык чыгарылыштарды жарнама кылып турабыз. Тез Жарыя каналы. Андыктан, ардактуу көрүүчүлөр, биз менен бирге болуңуздар. Биз чыгарылышыбызды баштай берели. Анда алгачкы эле унаалардан, Kia Morningтен баштайлы, анткени бул жактагы унаалардын көпчүлүгүнүн баасын жазбаптыр. Дал ушул ак түстөгү Kia Morningте сиздерге баасын сурап берели. 2019-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1. Телефон номерлери жазылып турат деген ойдобуз. Мына, карап туруңуздар, жазып алсаңыздар болот. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп, айландырып көргөзүп коеюн сиздерге. Андан кийин салонун да көргөзөм. Мынакей. Ассалому алейкум, ага. Баасы канча болду? 9000 доллар. 9000 доллар деп атасыздарбы? Электропакет, автомат коробка жана ошондой эле мультируль экен. Ардактуу көрүүчүлөр, 9000 доллар деп атыптыр агасы. Колго тийиш канча болуп калат? Колго тийиш канча болуп калат? 8,5 берилебиз. 8,5 миң, 8500 долларга Kia Morningти берет экен, ардактуу көрүүчүлөр. Жана ошондой эле Hyundai Sonata дагы бул байкебизге тийиштүү экен. Баасын жазып коебуз да. 13 000 дейт. 2018 экен жылы. Баасын жазбай коюшты да, ошон үчүн келе бердим. Ички салонун көрүп коюңуздарбы? Электропакет, кара булгарыдан. Көрдүңүздөрбү? Абалы таза, сонун. Жылытуучу системалары дагы бар. Hyundai Sonata. 13 500 доллар дедиңизби? А, 13 000 элеби? 12,5ге берилебиз. 12 500 долларга берет экен. Дал ушул Hyundai Sonata. Көрдүңүздөрбү? Абалы жакшы экен. 2018. Эми жанагы агабыздын эстимасын тартып коелу. Ушинтип жарым жолдо баасын жазбай коюп, кийин жок болуп, кайра пайда болгон агаларыбызга эскертип коеюн. Баасын алдын ала жазып коюңуздар же ошол жерде туруп туруңуздар. Мен тартып аткан учурда. Эстиманын баасын билип берели. Чыгарылган жылы 2000 экен. 2,4 объемдо. Көп орундуу унаага кирет, билесиздер. Мына, ички салондорун бир сиздерге көргөзүп жаткан учурум. Баасы болсо 700 000 экен. Ош Бишкекке каттап жүргөнсүз, ага? А, Шымкент Бишкекпи? О. Сураштыбы, канчага сурашты, ага? Сурап 670ке берилет. 670ке берип. 30 000 кошсоңуздар, тагыраагы 700 000ге берет экен эстиманы. Сүйлөшүп көрүңүздөр, базарыңыз берсин, ага. Toyota'нын Lexus тарта кетели. А, Camry деген 30-ду. 800 000 дейт. Расход мына ушундай. Трассада болсо 8 литр экен. Эми жөнчүлүктө 7 литр дейт. Катализатор дагы бар экен. Көрдүңүздөрбү? Чыгарылган жылы 2004. 2,4 объемдуу. Toyota Camry. Алтын цветтеги. Ички салондор дагы идеальный форматта, жакшы. Ага, боло турган баасы канча болот? Ээси сизби? Колго тийиши канча болуп калат, ага? 700дөн өтүп беребиз го. 700дөн өтүп бересизби? Демек, 700дүн үстүндө сүйлөшөт экенсиздер. Агабыз 800 деп жазып коюптур, бирок 700дүн үстүндө баа кыла берет экенсиздер. Түшүндүңүздөр, э? А биз болсо алда карай уланталы. Морнинг сизден. Ассалому алейкум. Samsung дагы сизденби? Азыр. Биринчи морнингти көрөлү. 2018. Номерлерди жакшылап жазып алыңыздар. Акчасын канча деп атасыз, ага? Спортеж деп кандай деп коет эле муну? Спорт. Бул кайсы түрүнө кирет? Ошонусунабы? Мультируль, монитор бар. Электропакет, кара. Кожаный салон экен. Көрдүңүздөр. Колго тийиши канча болуп калат дедиңиз? 8ге берем. Тоголок 8000геби? 8000 долларга сүйлөшөт экенсиздер. Тоголок. Ал эми дал ушул ак түстөгү Samsung'ду да алам десеңиздер, Досторго сурасам неме дейт? байланыша бересиздер. Ээси бир экен, Морнинг экен. 2008 жылы. Бир айландырып көргөзүп коеюн, э. Сырткы көрүнүшү ак түстө. Ак булгардан бозгуч. Монитор бар, көрдүңүздөрбү? Мунун баасы канча? 9000 доллар, 8,5 бар, кешип беребиз. 8500 долларга берет экен. 9000 доллар деп атты эле. Кыргыз номер экен. Базарыңыз дерсин, ага. Тез жарыя каналынан. Кияны көрөлүчү. Баасы 500 миң дейт го. 2007 экен же. Автомат коробка. Kia Ceed дейби? Ооба. Ассалам алейкум, ага. Колго тийиши канча болуп калат, ага? Эми түшүп беребиз кичине. Көрөм. Электропакет экен, мультируль дагы, автомат коробка. Айтылган суммадан түшүп бересиз. Ооба. Мотордун абалы жакшыбы? 500дөн түшүп берет экен. Көрөсүздөр, э? Ниссанды көргөзөйүн десем, газ менен экен, бирок рестайлинг. Баасын жазбаптыр да. К7дин да баасын жазылган эмес. Мына ушундай. Бир катар кетип жаткан учурубуз. Аккорддун баасын карап коелучу. Тилекке каршы, бул аккорддун да баасы жазылган эмес. Бир катар могул жактан келеличи. Тез жарыя. Сонатаны көрөлү. Жана ушул жерге келип кеткенбиз. Жанагы байке чакырып калган. 2018 жыл. Көрдүңүздөр, э? Ички салонун бир сыйра көргөзүп коеюн. Электропакет, мультируль, монитор бар. Алдыңкы орундуктар жылытуучу системалары жана ушундай салкындатуучу системалары дагы бар. Кара булгардан экен. Соната. Мындай Соната. Көрдүңүздөрбү? Болду. Ага, баасы канча болот? 13 13 500 доллар экен. Кандай Соната? Сонатаны сүйүүчүлөр, көрүңүздөр. Ийгилик, ага. Базарыңыз берсин. Американский фитти көрөлү. 2010 жылы. 1.5 850 миң дейт. Мына, сырткы көрүнүшүн бир көргөзөйүн сиздерге. Сырткы көрүнүшүн дагы көргөзүп жаткан учурум, жакшылап көрүп алыңыздар. Жакшы байланышасыздар. Мерседести көрөлү, 2002 жылы. Чехол, пол, машина полный. Короче, только айдайсың машинаны. Ээси ким экен ага? Полный алмаштырып, эме болуп калган. Телефон номерлери бул жерде жазылып турат. Объем 3,2. Акчасы канча болот, ага? 9,5 миң доллар деп атыптыр. 9500 доллар. Көрдүңүздөрбү, ички салондорду жакшылап көрүп алыңыздар. Кара булгардан. Кеми болобу, канчага сурап атышат, ага? Кеме бар, түшүп беребиз, сүйлөшүп. Айтылган суммасынан түшүп берет экен. Тез жарыя канал ага. Катталып коесуздар. Toyota Corolla'ны көрөлү эми. 2002 жылы. 1,4 объемда. 500 миң дейт баасын. Коробка механика экен. Бир серия айландырып көргөзүп коеюн, э. Ага, баасы канча болот? Көтөрбөй туруңуз. 500дөн түшүп беребиз да. Канча? 500дөн түшүп беребиз. 480. 480 болуп калабы, э? Монитор бар экен. Ички салондорун көрсөңүздөр болот мына. Көрдүңүздөрбү? Сүйлөшүңүздөр. Жакса байланышасыздар. Морнинг кимден экен? Менден. Көрүп коелу сиз, э? Kia Morning'ти көрөлү. Кыргыз номери менен белгилүү. 2020 жылкы. Жаңы. Электропакет, бузгуч булгарыдан, автомат коробка мына ушундай жасалгасы менен. Камера регистрациясы да бар экен кошумча. Сомго канча болот акчасы? Канча доллар деп турат? 8800. Боло турганбы же кемитип бересиңерби? Канча болуп калат? Сүйлөшөбүз. 8800 доллар дейт. Көрүңүздөр, жакшы байланышасыздар. А биз кийинки унааларга өтөлү. Toyota Mark X-ти көрөлү, э. Баасы канча болуп атыптыр? Өткөн күнкү базарда эле тарттык окшойт экен эле, э. 770. Ушул сатылмайынча тарта береличи. 2005. Привозной мотор, телефон номерлери жазылып турат. Полный комплектацияда экен. Азыр мен сиздерге бир айландырып көргөзүп коеюн. Алмашуу жолу барбы? Баасын 770 деп атты. Сүйлөшүп көрүңүздөр. Жакса байланышып, бир четтен алып бересиздер деген ойдомун. Дал ушундай унааларды, чыгарылыштарды биз сиздерге чыгарып турабыз, ардактуу көрүүчүлөр. Андыктан биздин каналга катталып туруңуздар. Жана ушундай эле жарнама берүү дагы бар биздин каналда. 0990 00 08 13 номерине байланышасыздар. Ал эми биздин чыгарылыш дайыма сиздерди жакшы жакшы унаалар менен коштоп турат. Могул жактан Спада Степ, Honda Stepти тартып кетейин. 2000 жылкы. Номерлери жазылып турат бул жерде. А баасын дагы жазып коюптур доллар менен. Ээси жок экен. Эгерде көрүүчүлөр машина базарга, унаа базарга түшүп калсаңыздар, баасын жазып коюңуздар, тагыраак маалымат болот. Honda CR-V'ни көрөлү. 2004 жылкы, газ, бензин бар экен. Ага, баасы канча болот? 900 миңби? Ассалам алейкум. 1 миллион 100 кем дейт. 100 миң кеми бар, 1 миллион экен да почти. Көрдүңүздөрбү? Кем болот? Мотор жакшы. Сүйлөшөсүздөр. Мына ушундай баа болуп аткан учур. Кайрадан бир катар кете берели. Мунун баасын жазбаптыр. Карнивалдын ээси бар экен. Ушуну тартып коелу. Kia Carnival, 2002 жылкы. Телефон номерлери жазылып турат. Алмашуу жолдору бар окшойт да. Сүйлөшүп көрөлүчү азыр. Эже, алмашуу жолдор эмнеге бар, эже? Машинага. Кандай унаага? Баягы Kia Sportage'дер бар го. Ошондой чаканыраак эмелерге. Түгү бийик машиналарга болсо алмашат. Асты бийигирээк унааларга алмашат экен эжебиз. Жол тандалыш унааларга, э? 19 000 доллар деп койсуз. Кеми барбы? Бир 200 доллар түшүп берем. 200 доллар түшүп берет экен айтылган суммадан. Электропакет, мультируль жана ошондой эле монитор, алдында орундуктар, жылытуучу системалары да бар экен. Камера регистрация да бар экен. Ардактуу көрүүчүлөр, көп орундуу унаага кирет, билесиздер. Kia Carnival'ды жарнама кылып жаткан учурум. Ак моундай кожаный салон, ичинде орундуктар да. Сырткы көрүнүшүн жакшылап көргөзүп коеюн сиздерге. Сен айтып көрөлүчү. Кронду көрөлү десек, мунун баасын жазбаптыр. Санта Фени көрөлүбү? Санта Фенин да баасын жазбаптыр, бирок тартып коелучу. 2018, автомат коробка. Сизденби? Эки бетте бул жака өтүп тартып аткан учурум. Көпчүлүк учурда бул жакта катар баасы жазбаган учурда бул жактар жазып калыптыр. Ошон үчүн наркы бет, берки бет кылып тартып аткан учурум да. Туура түшүнөсүздөр, э? 99 жылы. Баасы канча болот экен, ага? 580. 580 дейт. Жаңы чыккан сервалардан мына биринчи, алгачкылардан. Четыре года. Сервис сураган агаларга, мына көрдүңүздөрбү, ага? Колго тийиши кандай болот, агай, мындай жакшыраак кылып айтсаңыз? 60 болду. 560 000 экен. Канча ал? 780. Сизденби бул? Привознойбу мотор? Канча убакыт болуп калды, ага? Номерлерин бул агабыздын номерине байланыша бересиздер. Канча дедиңиз баасын? 780 тема. Мотор жакшы эле чыктыбы, ага? Сонун. Привозной мотор экен, жакшы эле чыгыптыр дейт. Сүйлөшүп көрүңүздөр, э. Toyota Camry'нин баасын жазбаптыр мунун да. Honda Stream'ди көрөлү, э. 2004. Саламатсызбы, эже? Мен тартпа. Жок, сиз тартпайм. Баасы канча болот? 650. 650. Өзүңүз мингенсизби? Ооба. Аял киши минген экен. 650 дейт, ардактуу көрүүчүлөр. Honda Stream кара түстөгү. Toyota Itz беле? Ошол. 2002. Карыз бар да болбу? Жок, силер тартпайм. 2002. Бир объемду. Баасы канча болот эле? 400. Кеми барбы? Yaris. Toyota Yaris экен. Колго тийиши канча болуп калат, ага? 400дүн айланасында сүйлөшөт экенсиздер. Honda Civic'ти көрүп коелу. Орусиянын номери менен белгилүү. 2000 жылкы. Акчасы канча экен, ага? 370 пе? Honda Civic 370 дейт. Toyota Camry'ni көрө кетели ушул жерден. 2003 жылкы. 10 000 доллар дейт. Гибрид системада 2007 жылы чыгарылган Honda Civic'ти көрүп коелу. 650 миң дейт, көрдүңүздөрбү? Ак түс, кара түстөгү. Ички салону бозгуч ак цветте экен. Гибрид. 650 миң дейт. Шутку нормально жеп алыпты. Ол жерди көрөлүчү. Фитте. 2008 жылкы экен. 650 миң дейт. Сиздерден бага? Сүйлөшүңүздөр, жакшы байланышасыздар. Альфхардты көрөлүчү эми. Альпардты көрөлү, Альпардты. Канча болуп атыптыр, ага, баасы? Армениянын номери менен белгилүү. Газ, бензин экен. 2006. Телефон номерлерин жакшылап жазып алыңыздар. Мен сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп, анан айдоочусунан маалымат алайын. Toyota Alphard. Жок, сиз тартпайм, мага. Ички салонун бир сыйра көргөзүп коеюн. Панорама люк бар экен. 14 миң кем бар? Колго тийишеби? Жок. Сүйлөшөбүз, э? Оригинал деп битте ушул бала оригинал гарантия беремин деди. Машинага. Бишкекке көчүп жүргөн. Жүргөн, кам жүргөн. Кем жүргөн экен. Ардактуу Альпард сүйүүчүлөр, көрүңүздөр. Жакшы байланышып көрөсүздөр. А фитти жарнама кылып коелу, андан кийин биз жыйынтыктайбыз. 2002. Акчасы канча болот, ага? 510. 510 бу? 510 миң дейт. Көрдүңүздөр да. Американский, Армениянын номери менен белгилүү фитти жарнама кылып коелу. 2012 жылкы экен. Жигиттер, баасы канча экен мунун? 750. 750 миң дейт. Мына ушундай. Баасы мына ушундай болуп атыптыр унаалардын. Сиздерге Тез жарыя каналы түз маалымат берди. Ардактуу көрүүчүлөр, бизди көрүп жатсаңыз, колдоо иретинде лайк, комментарий таштай кетиңиз. Комментарийге «Тез жарыя каналы алга» жана ошондой эле эгерде ушул унаалардын ичинен алам деп жүргөн болсоңуз, алып байланышып көрүңүз. Биздин аз да болсо жардамыбыз тийген болсо, Аллах Тааланын ыраазылыгы үчүн ыраазы болуңуз. Аллах Таала ыраазы болсун баардыгыбыздан. Жарнама берүү арзан. 0990 00 08 13 номерине байланыша бересиздер. Участок, жер жана ошондой эле квартира, унаа, баардык нерсени жарнама кылабыз. Мал жандыкты дагы. Ассаламу алейкум, Тез жарыя каналы.